Саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн. Кутман күнүңүздөр менен сүйүктүү биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары, барыңыздарды ушул каналга катталууга жана сиз көрүп жаткан подкасттарды башкалар менен бөлүшүүгө чакырам. Атым болсо Айнура. Бүгүн сиздер менен биз жаштыктын болгондо дагы табигый жашартуучу ыкмаларды сөз кылган турабыз, ошондуктан алыстабаңыздар. Ал эми коногубуз Кыргызстандагы Face Fitness тренер Аида Чыңгышбаева. Саламатсызбы? Саламатчылык, кутман Маанайыңыз күнүңүздөр жакшыбы? менен. Чарчаткан жокпузбу сизди? Жок, жакшы, баардыгы жакшы. Айдачы, ушул мен сизден конкреттүү түрдө мимикалык бурыштар жөнүндө уккум келип атат. Мен угармандарыбызга айта кетейин, көрөрмандарыбызга мурунураак биз негизи Face Fitness эмне, Айдача кантип Face Fitness болуп калды эле, негизи мунун кандай артыкчылыктары бар, качан пайда болгон, ушул тууралуу көп сөз кылганбыз. Сөзсүз түрдө баракчабызга кирип карап коюңуз. Ал эми бүгүн болсо мимикалык бурыштар жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Мисалы, менин апам, өзүмдүн апам 60 таяп калды. Анан ал айтат да, мен деп өзүнүн сиңдилерине айтыпчы, буларга караганда жаш көрүнөм. Менде бурыш аз деп мактанат да. Анан кийин чындыгында мимикалык бурыш канча жаштан баштап түшүш керек? Ал түшкөнү нормалдуубу? Аны алдын алууга болобу? Келиңиз ушул жөнүндө сөз кылабыз. Хорошо, анда биз деген бүгүн ошо мимикалык бурыштар жөнүндө көбүрөөк айтып берейин. Негизи мимикалык бурыштар барган сайын тереңдеп түптөлө берет да. Ал үчүн биз деген бетибизге жакшы кам көрүшүбүз керек да. Биздин деген терибиз, булчуң эттерибиз жакшы бир состоянияда болуш керек да, эластичный болуш керек да. Бурыш түшпөш үчүн. Бурыш түшпөш үчүнчү могу бетибизге жана складка, заломдор болуп калат го. Мисалы үчүн териң кургак болсо, күлүп кайра мынткенде ошол из түшүп калат да. Мисалы үчүн ал деген уже 25тен өдө баштала берет да. Жаш кезекте биздин айтып атпаймынбы, жана тургар деп коет, кожанын мындай кармасаң мындай катуураак болуп, былбырабай, эластичный болуп турганчы. Эгерде ошол кожабыз, терибиз, тургарыбыз жакшы болсо, күлүп мынтип мимика кылган күнү дагы ал кайра ордуна келип туруп жазылат да. Анан барган сайын жанагы айтып атпаймынбы, жанагы тери өзүнүн жанагы эмне деп коет, влагасын, кыргызча нымдуулугун жоготуп баштайт да. Тери деле карып баштайт да. Мисалы үчүн картайуу, биз сыртыбыздан картайбайбыз да. Бул тери, бул түшүндүргөндө айтам да, тери бул деген эң акыркы билдирген, сигнал берген инстанция депчи. Ал аркы жакта сөөктө, булчуң этте, жировой пакетте, жанагы май эмеде, жанагы фасция деп коет, жанагы да, ошол бүт уровеньде болот да. Анан териге анын баары чыгып баштайт да. Ошондуктан биз деген биринчи ирет деген териге жакшы кам көрүшүбүз керек. Экинчиден булчуң этке кам көрүш керек. Анан биз деген жанагы күлгөндө, ар кандай мимика кылганда ал түшөт, барган сайын тереңдей берет. Ошондуктан ошол мимиканы биз туура Албетте суроолор алып, бизде көрөрмандарыбызда жазыңыздар комментарийге. Биз кайрадан Айдача менен байланышып жооп алабыз. Анан күлгөн сайын мындай болот да, эгерде сен өзүңдүн мимикаңды контролдобосоң, баягы каалагандай жатып башың менен жаздыкка капталдап, отурганда мынтип алып бырыштырып смещать этип отурсаң, же туруп алып күндө, мен мурун тиш жууганда карачумун, күндө эртең менен кирип эле баягы күзгү да, анан зубной щетканы алып туруп анан мынтырып анан күндө момунтип берсең, көрүп атасыз да, кандай түшүп атат. Анан күндө эле мынтип эле, күндө эле эртең менен мынтип берсең, ошол жер түптөлө берет да. Барган сайын ал баягы орустарда вода камень точит деп коет, тереңдей берет. Бул деген баягы күнүмдүк микросокращение деп коет да. Мисалы үчүн бир каткырып күлүп туруп ушундай бетиңдин баарын тим эле бырыштырып анан ордуна келип, анан мынтип өзүңдү жакшы алып жүрсөң, албетте анчалык болбойт. Эң коркунучтуу бул жана күнүмдүк. Күндө аз-аздан жана микросокращение кыла берсең, ошол тереңдей берет. Жаш кезде мынтип туруп эметсең, сразу ордуна келет. 5 жылдан кийин кайра мынтип туруп кайра кое берсең, уже
бир аздан кийин анан 7 жылдан кийин кайра мынтырып анан жазылбайт уже ачып алып анан момтип жазылсын деп мисалы үчүн мен мурун жатканда бул жериме момундай жанагы машина сына деп коет да туура эмес жатканым үчүн момундай болуп анан баягы момнтип эле уйпаланып жатчумун да анан момундай түшүп калчумун эртең менен туруп жуунсам да кетчү эмес анан туруп алып момтип сүргүлөчүмүн да кетире албайчы момтип анткени эмнеге уже элестете бериңиз эми 40тан өттүм анан баягыдай тургар жакшы эмес анан бырышат иис түшөт ошодон түптөлө берет анан деген күнүнкүсү күнүн түптөлө берет ошондуктан азыр биз жана көнүгүү жасаганда биринчиден биз эмне себептен ушул бырыш келип чыкты сен баягы причина возникновения значит сен бир туура эмес привычкаң бар мисалы үчүн могу жериңе түштү эмне себептен түштү мен эми өзүмдүкүн айтып берсем күлөсүңөр да эмне себептен мен биягыма тиги бырыш түшкөнүнчү айтам биягыңа бырыш түшүп атабы анда бир жагыңа мынтип көтөрө бересиң кара эмнеге биягыңа түшүп атат анткени сен анда туура эмес уктайсың байка сен өзүңдүн жүрүм турумуңду байка депчи анан ошону биз деген выявлять этебиз анан кийин баягы көнүгүү жасайбыз да көнүгүү жасаганда булчуң эттердин эс тутуму болот анан биякты деген контролдоп то есть осознанное управление мимикой деп коет баягы өзүңдүн жүрүм турумуңду контролдосоң анан жанагы фейс фитнес жасасаң албетте бетиң ушундай жакшынакай болуп жакшырып бырыш түшпөйт бүт ордунда болот мисалы үчүн күлгөндө дагы туура күлүш керек да мисалы үчүн мен мурун ушуну сурайын дегем анда кантип күлүшүбүз керек күлгөндө мен мурун деген бет башымдын баарын антип алып күлчүмүн да күлгөндө тим эле группа мышц деп коет бир нече мышцалар баары иштечү да оозумда иштечү мурдумда бырышчу көзүмдө жылжып көрүнбөй калчу камагымда монтип калчу да ушундай болчу да анан эми азыр болсо анын баарын үйрөндүм өзүмдү контролдоп жүргөнгө аракет кылам анан күнүмдүк жанагы көнүгүүлөрдү жасаган үчүн баягы булчуңдар дагы көнөт экен баягы биз ийге келтирип атабыз да булчуңдардын аң сезими жанагы память деп коет ошонусу иштеп анан бетиңди жакшы сезип контролдоп каласың мен мисалы үчүн азыр бетимди аябай жакшы сезем да анан сүйлөп атканда сиз чекем бир аз бырыштырып атам деген сыяктуу өзүңүздү контролдоп тура аласызбы мен азыр ооба мен мисалы үчүн азыр бетимди сезем толугу мененчи күлүп атканда кай жака эмне келип атканын чекем меники кичине проблемныйраак сразу иштеп кетет да ошондуктан мен чеке менен көбүрөөк акцент кылам да чекемечи маани берем анан сүйлөп атканда мен сезем азыр мисалы үчүн иштебей эле анан кээде мындай эметип кетсе иштеп кетсе коркуп кетем да тим эле чөчүп кетем да уже бетимди жакшы сезип калгам да анан контролдойм күлгөндө болсо биз сөзсүз түрдө баягы оозубуз барган сайын карыган сайын мыяктагы мышцаларыбыз тартылып оозубуздун деп ылдый карап баштайт эмеспи кемшейт ооба анан кийин андай болбош үчүн биз туура күлүшүбүз керек да бетибизге мындай кылып смайлик кылышыбыз керек да бетибизгечи аны туура күлүш үчүн мен үйрөтөм смайлик кылганда мисалы булчуңдарың өйдө көтөрүлөт да бул нормалдуу эле болобу да ооба ооба ушундай күлүш керекпи ооба албетте туура күлгөндө деген оозубуздун учу өйдө караш керек да мындай болуп смайлик болупчу бияка эмес өйдө көздөй да анан мынтип туура күлгөндө прям титиреп кетип атабыз мен жай кылып атам негизи күлгөндө деп көзүңдү уже жанагынтип жылжытпайсың мурункудай биз көбүнчө күлгөндө көзүбүздү жылжыткөндө анан көзүбүз деген берки ылдый жакта булчуң эттерди өйдө тартат экен да мынтип прищур деп коет го бияктар анан биягың да бырышат көзүң астына да бырыш түшөт эгерде сен могуреки жериң менен үйрөнгөндү алсаң анда сен деген могу учу өйдө карай мисалы үчүн акырын тишиң көрсөтүп атам көзүң бырышпайт ооба бияк тартат да оозуң үчүнчү анан кийин өзүңө ыңгайлуу бир жерге алып келип туруп токтотосуң өзүң ошол привычканы киргизесиң да ошондо көзүңдүн тегерегине дагы минималдуу бырыштар түшөт
Эми мимика деген бар да, любой адамга деген ар кандай сезимдер берилген. Шайыр болуу, күлкү, жанагы ыйлаган, ар кандай нерселер бар да, бул эмоция деп коет да. Анын баары бар. Анын баары болуш керек. Такыр эле тиги роботтой ол бетин катып калбаш керек. Эми баягы күлгөндө да кээ бирөө ха-ха-ха деп күлүш керек деп ошентип антип күлүштүн кереги жок. Урматтуу көрөрмандар. Жөнөкөй эле жакшынакай эле булчуңдарыңарды сезип туруп эле, жакшынакай кылып эле деп жылмайып эле, тишиңерди көрсөтүп эле күлүп койсоңор эле ошол аябай жакшы көрүнөт да. Бырыш да түшпөйт. Анан негизи күлгөндө ылдыйкы нижний треть лица деп коет да. Могу ылдыйкы жак бош болуш керек да. Антели үстүңкү эле тишиңерди көрсөтүп эле, булчуң эттериңерди иштетишиңер керек да. Бул жерди иштетсеңер, бетиңер баягы куюлбай, барган сайын бетиңер мындай түп-түз болуп, скула жок болуп, биаңар тиги брылька деп койчу, жана бульдожер щечка дейт. Аныңар куюлуп куюлат да. Бүт баарын туура кылып жасап, ушундай кам көрүп жүрсөңөр, бетиңер чогулуп, тартылып, бырыштар түшпөй, эң сонун болуп эле анан кийин көргөн сайын эмне кылып атасың деп элдер сурап баштайт. Рахмат сизге Айдыже. Достор, кийинкиде бизге Айдыже сонун көнүгүүлөрдү көргөзүп берет. Ошондуктан кийинки подкастты калтырбаңыздар. Ал эми кандайдыр бир суроолор болсо, мондай кылганда кандай кылыш керек десе, ушул эле YouTube каналдагы ушул эле подкасттын ылдый жагына комментарий жазыңыз. Биз көбүнчө бизге келген коноктор менен байланыштырып, дайыма байланыш түзүп бергенге аракет кылабыз. Албетте биз сиздердин кызматыңыздарда. Кайрадан амандашканча. Бул саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб. Элимдин ден соолугу үчүн.